Азыркы учурда ушундай тигүү цехи катары иштеп турган эки кабаттуу, жалпы аянты 360 метр квадрат болгон здание шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Баардык документтери, кызыл китеби, тех паспорту колдо. Алсаңыздар, бул жерде тигүү цехи катары иштетсеңиздер болот же болбосо дагы башка тармактарды дагы карап көрөсүздөр. Бул жагында азыркы учурда бир 30 чакты машинкага орундуктары бар, орнотулган. Азыркы учурда кызуу иштеп жаткан учуру, туугандар. Биринчи кабат, экинчи кабат кошулганда 360 метр квадрат, туугандар. Экинчи кабаттан бул тарабын көрсөтө турган болсок, бул жагында ушундай жети бөлмө, ар биринин эшиги өз өзүнчө болгон квартирасы дагы бар. Эгерде бул жерде алып кала турган болсоңуздар, цехте иштеген иштөөчүлөр ушул жердеги эле квартираларда жашап, ишти кылса болот экен, туугандар. Азыр сиздерге алардын ичин дагы бир катар көрсөтөбүз. Сиздерге дарегин айта турган болсок, Баят базарын жакшы билесиздер, а? Ошол Баят базарынын жанындагы светофордон эле түп түз күн батышты көздөй Максат көчөсү менен келесиздер дагы, дал ушул экинчи дарекке келесиздер, туугандар. Сатыла турган здание, сатыла турган квартиралар ушул жерде. Баасы 145 000 доллар кеми бар деп, шашылыш түрдө сатууга коюлду. Көрдүңүздөр, баардык документтери таптаза колдо, суу, свети, газ, канализациясы, баардыгы бар, туугандар. Бул тарабынан болсо офисиге дагы кирсеңиздер болот экен. Ушул тараптан кирип, сиздерге бир катар четинен маалымат берели. Бул жагынан ушул эшиктен эле офиске кирсеңиздер болот. Азыркы учурда бул жер офис катары колдонулат экен. Мынакей, көрдүңүздөр, а? Өзүңүздөргө бул жерди кабинет кылып алсаңыздар дагы болот экен да, өтө сонун. Анан бул тарабынан болсо ошол жанагы эле, мынакей, крой кырккан жери, упаковка кылган жерине келет экенсиздер да. Мынакей, көрдүңүздөр, а? Экинчи кабаты тигүү болсо, бул тарабы упаковка, крой кырккан жер экен, туугандар. Мына ушундай өтө сонун. Алып туруп эле кааласаңыздар, бул жерди көчө тарабын ачып туруп же болбосо автодетейлинг, хозтовар саткан магазин, дагы ошого окшогон бизнестерди кылсаңыздар болот экен. Бул жагында батирлери, квартиралар бир катар көрүп коюңуздар. Анан бул жагында болсо ажатканасы, жуунуучу бөлмөсү өз өзүнчө, раковиналары, аристондору, баардыгы коюлган. Анан бул тарабында болсо бир бөлмөсү, мынакей. Бул жагында дагы жылытуу системалары, баардыгы отопление менен экен. Ушуга окшогон эле жалпы жети бөлмөсү бар, туугандар. Андан бери келсеңиздер, бул жак тарабы ушул жердегилерге общий болсо, ашкана бөлмөсү экен да, тамак аш даярдай турган жер экен. Стиральный машинкалары турат, көрдүңүздөр, а? Өтө сонун, баасын дагы сонун койду. 5 соток жер аянтында жайгашкан ушул сиздер көргөн квартира. Анан бул жагында эки кабаттуу болгон, жалпы аянты 360 метр квадрат, баасы 145 000 доллар кеми бар деп, шашылыш түрдө сатууга коюлду, туугандар. Ээсинин номерин экранга калтырып койдук. Эгерде ушул жер кызык болсо, түз эле чалып, байланышып, келип көрүп, жаккан болсо, баалашып алсаңыздар болот, туугандар. Эң негизгиси, баардык документтери так таза колдо, суу, свет, газ, канализация, баардык коммуникациялары центральный, туугандар. Өтө сонун. Же болбосо кааласаңыздар, жанагы квартиралардын ордуна дагы сүрдүрүп туруп эле өзүңүздөр үчүн бир чоң особняк үй салып алсаңыздар дагы болот. Же болбосо ушул тарабына жанагы машина оңдоочу жай, кузов оңдой турган жай же болбосо май алмаштыра турган жер, ушуга окшогон бизнестерди кылсаңыздар дагы болот экен, туугандар. Уктуңуздар, а? Баасы 145 000 доллар кеми бар деп, шашылыш түрдө сатууга коюлду, туугандар. Экрандагы номерлерге түз эле байланышсаңыздар, ээсиге байланышкан болосуздар. Сиздер менен Тез кабар болду. Жакшы ой пикириңиздерди калтырып, лайктан басып, анан дагы ушул видеону дос, тууган, тааныш WhatsApp группаларга бөлүшүп коюңуздар.